Урматту дамылла, уят болсо да элдер сурайт экен, жоон айтып бериңиз дейт. Аял киши эринин закарын өпкөн болсо шариат өкүмү кандай дейт. Адепсиздик макру. Эркек аялдыкын өбөбү, аял эркектикин өбө макру. Арам деген текст жок. Ал эмес Хамбали масхабта Равдул Мурбу деген китепте жыныстык мамиле болгонга чейин өпсө дүрүс, андан кийин макру деп келет. Ал эми Ханафи масхабта оптом эле макру дейт. Макру, макру. Кыз бул эмеде фатава базазияда келет туугандар. Мен сөзүм эмес, дагы айтып жүрбөй эле чубага жай айта берет. Жок, бул китепте бар маселе. Анткени ошо азыр эл ошондой эл бар болчу да сурай берет экен бир некелердин бардыгын. Анан неге деле кызык ушундай аял эркектикин өпсө деп. Бирок бирөө дагы сурабайт, эркек аялдыкын өпсө деп. Эмнеге эркектер, аялдар эркектер фатва сураган ошон үчүн мен дайыма кошуп айтам. Аял эркектикин эркек аялдыкын экөө тең эле макру, экөө тең эле бейадап, адепсиздик. Аял менен эркек жыныстык мамиледе болгондо эркектин үстү ийнине чейин жабык болуш керек дейт, ачылып калса эмне болот дейт. Кокустан камерага тартылып алса элдин баары көрүп калса уят болот. Макру болот. Макру болот. Аялынын сүтүн ичип алса эмне болот деген бирөө суроо бериптир экен. Айткылачы эмне болот? Биринчиси харам. Биринчиси харам. Экинчиси аялы күйөөсүгө эме жанагыдай махрамият болуп калбайт. Анан харам болуп калбайт ортосу. Никеси барго, нике бузулбайт экинчиси. Анткени эки жарым жаштан кийин эме болуп атпайбы? Сүттү ошон үчүн айерге раза ат жок. А? Үчүнчү сатанышкандай кылбаш керек. Ошо. Төртүнчүсү ичип алса кусуп операция кылдырып кайралыш шарт эмес. Аш болсун деп кос болду эме. Орозодо аялы менен кошулса болобу дейт. Болот. Азан айткандан баштап азан айтканга чейин кошула бересиз. Шамдан багымдыкка чейин. Куфтан кап коосун болду. Төшөк маселесине келет, ошол мисалы биз мен мастурат менен кошулганда. Кошулуп жатабыз анан ошо экинчисине келгенде ошол мастуратым туруп гусул алып алат, баланы эмизип гусул тарап менен эмизем дейт да. Анан ошол ойдон жатпай калат. Анан ошол жерге келгенде мисалы ал өзүнүкүн эметпей калса кандай болуп калат? Ал туура эмес маселе. Баланы дарат менен эмизем деген жакшы, анан бирок күйөөсүн нааразы кылбоо керек, эгерде мүмкүнчүлүгү болуп турса, ден соолугу жол берип турса. Анткени анын талаалап кетип калышына, же болбосо дагы бир нерсе болушуна, же аялга жакпаган иш болушуна себеп болуп калышы мүмкүн өзү. Ошондуктан мен жуунуп алдым элем, же баланы эмизет элем деген шылтоо менен ошол күйөөсүн четке каккан жакшы эмес. Гусулдарат менен эмизиш шарт эмес. Шарт эмес, жок, шарт эмес. Ошол жанагындай влажный салфетка менен ошол көкүрөгүн сүртүп туруп эле баласы эмизсе жарай берет. Эми албетте дарат менен эмизген бул жакшы, бирок ошол нерсе менен үй бүлөдө мындай бир жубайлардын ортосунда келишпестик жаралбаш керек. Алла ыраазы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз, Кудайым жакшылык кулмат берсин. Анан могул мурунку дагы видеолоруңузда айттыңыз эле, жанагы мастуратым менен баланын башы чыкканча кошула бересиң деп, ошол мен түшүнбөй калдым. Боюнда бар учурда, боюнда бар учурда жыныстык байланышты тыюу салынбайт шарият боюнча. Болгону ошо баланы оорутуп албаш керек, этиэттик менен болуш керек. Аял төрөлгөнгө, ооба, төрөлгөнчө деген маани, ооба, төрөлгөнгө чейин айтор мунча калды, боюнда бар кошулганга болбойт деген сөз жок шарият боюнча. Рахмат. Рахмат сизге. Төрөттөн кийин 40 күн ичинде кошулса болот, эгерде каны токтосо дейт. Эгерде аялдын биринчи төрөтү болсо, төрөттөн кийин 40 күнгө чейин күйөөсү менен кошулса болбойт биринчи төрөтүндө. Анткени анын канча күн нифас көрөрүн биз билбейбиз. Бирок 10 күндөн кан токтоп калса гусул алып намаз окуй берет, күйөөсү менен кошулбайт. 40 күндөн кийин кошулат. Экинчи төрөтүндө биринчи төрөттө билип алган, 10 күн эле кан келген, экинчи төрөттө 10 күндөн кан токтоп калса, анда гусул алат, намаз окуй берет, күйөөсү менен кошула берет. Бирок 40 күндүн ичинде кайрадан кан келип калса, дароо намазын дагы токтотот, күйөөсүн дагы токтотот. Анткени адат өзгөрүп кетиши мүмкүн. Жолдошум экөөбүз кошулуп жатканда рахат албайм, көңүл бөлүп турсам дагы эмне кылсам болот дейт.
Bu mesele göktör öyle tura mesele, en tura mesele. Yoldaşımın güyesinin ayar koşulganda rahat alıvaz, şundan soykuluk payda olad. Oşundan üyü bile buzulad. Oşun üçün Peygamber aleyhisselam aytkan, ayalınar menen koşulganda malday olup koşula verve gülede aytkan. Mukaddimat, giriş söz civerile de aytkan. Bu degen söz, oşul erkek ayal özün töşök meselesine dayardı o degen söz. Eğer de bugün tüm de töşök mesele ola turgan bolsa, ertemenden baştalış gerek. Ertemenden cumuş haketi atkanda, anı menen cakşı münöz menen koştoşkondan baştalat, oşul geç geçeyen sözülüp, anan töşök meselesi geçinde büngülde gıdöy bolot degen söz. Bunu göptör aysam çubuğa cahit evresteydi. Aytpasan uyu bile buzulu atat. Uşun aytpay, uyu bülüler buzulu atat. Ayalda korduk görüp, koçuğa çıkıp kertu atat. Bilesin, erkekte erkek bol bayalganların ayalları koçuğdan yeri izleyip çürüt. Atan aytpasa, özün bilbesen, moldan uyalsa, kayaktan yürünesin. Şariatta şarim yok degen söz var. Uşun üçün erkek ayalın rahat beriş üçün hareket kılış gerek. Den soğuduğun için taş gerek. Maşıgış gerek. Atırın cahısını koyuş gerek. Çitlerini tazılayıp yuvuş gerek. Koltuk başını tazılayıp yuvuş gerek. Andan erkeğin cahısı atırı cırtı gelip duruş gerek. Anca mınca ilim alıp, madaniyat alıp, kitabı okup, kantip ayaldı kıtıklap, kantip rahatını alıp, kantip rahat bere durgan önerdi üyrenüş gerek. Toltıra kitap var ayaklarda. Şunu okuş gerek anca mınca. Bari böyle şimdi kıymıldap kıymıldap koy öyle koyun da yol bana tohtu yol iki münte fütür cahtı valla durgan bolsun al çalılı gün cılanda ev olup tümü menajerini kargap çıkart. Anan acıraşı payda olur. Oşun için bu ilim. Peygamber bu kadar şimani vergen. Malda ev olup koşul var gıla. Koşullardan murun oşuğu giriş söz civergile degen söz anı dayarda gıla degen. Cılığı sözümenin, erkeletüğümenin, belek berüğümenin, üçte bir telefon çal, geçinde bir telefon çal, hayatta cürüyorsun de, cumhurdan gelgende bir kişinin glukatöre gelip, anan gelgende tişeye koyup, başka birine gidip, o şentip barıp, anan o geçinde dayarı olgundu, anan mesele çim bulut.